Бишкек шаарынын башчысы кызматына жаңы киришкен Эмилбек Абдыкадыров бир катар курулуш компанияларынын ээси экендиги аныкталды. Алардын бири болгон Нурстрой ишканасы бир нече жылдан бери Бишкектеги карылар үйүнүн аймагына ири турак жай комплексин курууда. Ишкана МАМ Экотехинспекцияга пара берүүсү менен дагы аты чыккан. Эмилбек Абдыкадыров Нурстрой монтаж курулуш компаниясынын негиздөөчүсү катары катталган. Мэрдин компаниядагы үлүшү ишенимдүү башкарууга берилгени менен кимге канча суммага берилгени белгисиз. Айтсак, буга чейинки иликтөөбүздөн кийин шаар башчынын ысымы каттоочулардын тизмесинен жок болуп кеткен. Архитектура тармагында адистешкен Кереге проект ишканасынын жалгыз негиздөөчүсү жана директору Юстиция министрлигинин порталында акцияларды өткөрүп берүү тууралуу маалымат жок. Демек, кызыкчылыктардын кагылышы өйлө элек. Алма жыйноосу Алма дыйкан чарбасынын негиздөөчүсү. Мыйзамга ылайык муниципалдык кызматкер жеке өзү же ишенимдүү адамдары аркылуу ишкердик менен алектен албайт. Эске салсак, шаар башчы бизнесин ишенимдүү башкарууга өткөрүп берген күндө дагы ишкердик менен алектен албайт. Болгону илимий иштер менен алектен алат. Шаар башчынын компаниясы куруп жаткан турак жай комплекси Кремлевский деп аталып, Абай жана Айни көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан. Имарат номер 93 карылар үйүнүн жанында жайгашкан. Буга чейин бул аймак толугу менен карылар үйүнүн бир бөлүгү болгон. Турак жай 12 кабаттан туруп, анда 200 батир болоору жазылган. Бир чарчы метринин баасы 84 000 сомдон башталат. Курулушту аяктоо ушул жылдын 4-чү кварталында, башкача айтканда жакынкы айларда пландалууда. Тилке 21 июль 2017 жылы Ромфорд Трейд ишканасына 5 жылдык мөөнөткө убактылуу пайдаланууга берилген. Ишкананын негиздөөчүлөрүнүн бири экс-вице-премьер-министр Кубатбек Бороновдун уулу Эркинбек Боронов жана уагында өнүгү фондунун директору Рифат Утюшев. Ошол эле жылы аталган ишкана Тилкени премиум Альфа Групп ишканасына саткан. Ачык булактарга таянсак, ишкана бул жылы бир дагы тыйын салык төккөн эмес. Ошол эле жылдын 25 октябрында Тилке Нурстрой монтаж ишканасына өткөн. 2019 жылы болгон териштирүүлөрдүн натыйжасында прокуратура кызматы төмөнкү мыйзам бузууларды аныктап чыккан. Жер тилкеси Ромфорд Трейд ишканасына ачык аукцион өткөрүлбөстөн туруп сатылып кеткен. Аталган жагдай Бишкек шаардык кеңешинин токтомуна каршы келет. Жер тилкесинде жер төлөө болгондуктан, жер кодексине ылайык андагы имаратты ижарага албай туруп, жер тилкесин ижарага берүүгө болбойт. Натыйжада Бишкек шаарынын райондор аралык соту жер тилкесинин Ромфорд Трейд ишканасына берилүүсү мыйзамсыз деп табылып, бул объект боюнча кийинки бүтүмдөр жараксыз деп табылган. Прокуратура Бишкек шаардык мэриясынын жер ресурстары башкармалыгына келишимди бир тараптуу бузуу тууралуу тапшырма жолдоп, башкармалык курулуш компаниясына 30 күндүн ичинде келишимди бузуу тууралуу билдирүү жөнөткөн. Бирок Нурстрой монтаж ал талапты аткарган эмес. Бир айдан кийин жер тилкелерине укук берүү боюнча комиссия Нурстрой монтаж менен келишимди бир тараптуу бузуу чечимин чыгарган. Ишкананын апелляция менен сотко кайрылган доо арыздары 2 ирет четке кагылганы менен Нурстрой монтаж бүгүнкү күнгө чейин аталган тилкедеги ишмердүүлүгүн улантууда. Жыйынтык: мамлекеттик жана муниципалдык кызмат жөнүндөгү мыйзамга ылайык Борбор каалаанын мэри ишенимдүү адамдары аркылуу да коммерциялык ишмердүүлүк менен алектен албайт. Бул кызыкчылыктардын кагылышына алып келет. Экинчи инстанциядагы сот эки жолу жер тилкесин өткөрүп берүүнү мыйзамсыз деп тапканына карабастан, Нурстрой монтаж ЖЧКсы Кремлевский турак жай комплексин курууну улантып, анын батирлерин сатууга активдүү катышууда.